Кудайдын чакырыгы 28 август. Мен Кудайдын райымын четке какпайм. Эгерде мыйзам аркылуу акталсак, анда Машаях бекер эле өлдү. Галаттыктарга жазылган каттан. Өмүрүң бекер эле өттү деген ой адамды селт эттирет. Өтө өкүнүчтүү нерсе. Адам өмүрү өтүп, өлүм алдында турганда гана жашоонун мааниси эмне максат менен жашап келдим деп ойлонуп калат. Биз Кудайдын жараткандарынын арасында эң акылдуусубуз. Бирок Кудай бизге убактылуу белекке берген өмүр жылдарыбызга ушундай жеңил ой мамиле кылабыз. Ушунчанын баарын баштап өткөрүп, ысыкка күйүп, суукка тоңуп, канча жоготууларды баштан өткөрүп, анан аягында ушунун баары бекер эле болуптур деген бүтүмгө келиш бул өтө жаман. Ыйса Машаях өз өмүрүн арнап, өз каалоосу менен айкаш-чыгашта керилип, Кудай менен адамзатты элдештирди. Эгерде адам өзүнүн жакшы иштери менен, курмандык чалуулары менен Кудайдын алдында актала алса, анда Ыйсанын азап тартуусу бекер эле болгон. Бирок чындык мындай: адам эч качан иштери менен Кудайдын алдында актала албайт. Ыйса Машаяхтын өлүмү бекер эле болгон жок. Ошол курмандыктын негизинде биз куткарылууга ээбиз. Ыйса Машаях тартуу кылган өмүрдү кабыл алсак, өмүрүбүз бекер эле өткөн жок. Аягында түбөлүктүн алдында турганда, менин жашоом Ыйса менен өттү деп кубана алабыз. Кудай менен тынчтыкта болуу бизди бул жашоодо да бактылуу кылат жана түбөлүктө бактылуулукту гарантия кылат.